Залкар комузчу, ак таңдай төкмө акын, чебер кылгыякчы, обончу, аткаруучу Токтосун Тыныбековдун 90 жылдыгына карата Аксы районунун Тегене айылынын Төө кыр жайлоосунда өткөн төкмө акындардын республикалык айтышынын биринчи айлампасына катышкан 16 акындан экинчи айлампага калыстардын жогорку баасына татыган сегиз акын Асылбек Маратов, Идрис Айтибаев, Шекербек Адылов, Баян Акматов, Болот Назаров, Изат Айдаркулова, Максат Кулуев, Абдували Акимбеков өттү. Калыстардын дагы кошумча сунушу менен экинчи айлампага сегиз эмес, 10 акын өтсүн деген чечим чыгып, жыйынтыгында 65 упайдан алышкан Амантай Кутманалиев менен Шамырбек Тургунбаев кийинки айлампага өткөн акындардын катарын толукташты. Дагы бир 65 упай алган таланттуу жаш төкмө акын Жолдошалы Жанузаков жогорудагы эки акындан жашы кичүү болгондуктан, экинчи айлампага катыша албай калды. Экинчи айлампадагы 10 акын да өз ара чучугулак кармоо аркылуу өз жуптарын аныкташкан соң, биринчи жуп болуп сахнага Амантай Кутманалиев менен Абдували Акимбеков чыгып, экинчи айлампаны баштап беришти. Бисмилла деп баштайлыгы, оң Амантай, улууларды көргөнсүң, башта деп турсам, бу жерде оң аксакалсыз башта дейт. Оң инилик мага кылганың илгертен келген акта кеп абыкем кашындасың, калың журт анда кадамыңды чакта деп. Азыр бу жерде Келдибек байкем атка айткандай, көпчүлүк күтүп жатпайбы, теле кызматкерлери да калкымдын акындар баштап турганда андан алаканын чапса деп. Оңайынан айың, калың журт, жараткан Алла Тааланын биз болобуз коногу. Бүгүн акынын сыйлап жатпайбың, олтурабыз карачың элим паста, бу жерден акындарың жогору. Негизгисин ушундай эченден келген кадимки Хамманастын тукуму баарыбыз арбак амандой бололу. Болгон эле бу жерде тою Токтосундай атамдын, ошол улуу Залкар атаны, эй, Амантай, көтөрөлү жогору. Улуу Залкар атаның ырас көтөрөлү жогору. Ырдап жаткан экөөбүз бул өз ошол Токтосундардын обону. Токтосундай атага топтолуп турган акындар бир таазим кылып коелу. Айтыла берсин ар дайым ошол албандардын жомогу. Залкар экен ал киши, заманыңдын залкары, сайрап айтпай кетсек болобу? Жана биринчиң айтыш болгондон Амантай бир аз кошту окшойт. Мүнөттүн билбей эсебин. Кичинең 16 мүнөт созду окшойт. Ошондон бир аз балыбыз азыраак болуп калды окшойт. Ошондуктан Амантай азыраак упай алды окшойт. Эмиң азыраак элең ырдайлы, батыраак элең ырдайлы. Капталымды карасам, кадимкиң акын Абдылда Абдикем катарлаш келген турбайбы. Андан Амантай кайрыгынын аш айтыштын бүгүн башка жакан ылгайлы. Кашыңда калың эл турат. Ой, андан Алымкул менен Токтогул баягың акбарынын ырдаган ошондой кылып сыйлайлы. Акбарынын ырдаганын ал Алымкул деген чоң акын. Атпай кыргыз эчин элинден атагы сиңген зор акын. Азыр. Айланаңды карасаң, андай такыр жок акын. Алыңдана келсең, Абдыке, ошондой ак таңдай акын бол, акын, ой. Эй, эй, азамат. Ошол Алымкул менен Токтогулу башта келип ырдаса, ошолордун бу жерден олтурбайбы урпагы. Анда бир айланып көрөлү. Экөөбүздү жолуктурган бул күнү Кудайдын бизге белеги. Какылдап ашыралың эстебес, алардын кийип турсуң чапанын. Андан Амантай ошондой ырдап көрөлү. Алардын кийген чапанынан, алардын көргөн сакалын окшобосо даң, окшосоң, ошону туурап жатамын. Ар дайым айтып жүрөлүң Абдикең аталардын казалын. Капталдан туруп сүйлөйсүң, сенин кандайча болду макалың? Уйкашың түзүк болсо экен, канаң уланса деп жатамын, ой. Эй! Кызыталың, Амантайың, айтыштым бүгүн базарын. Ири сөздү баштадың, болбосун сенин азабың. Мен байыркылардын бул жерде баштаса деп турамын, уламадан уланган улуу салттын той казалын. Тең айланып көр дегеним Аксыда кадимки көк сулуу менен бу жерден алым кандан калдык бар, сулуулары бар чыгар, ошонун айтса дегеним. Эй! Бир сөзүң болсоң уйкаш, ата Абдике, бир сөзүң болсоң уйкашпайт. Ачыгын эсең айталың, андай сөз айткан кырдашпайт. Андай сөздүң айткандар акырын элдер жыргашпайт. Жок, жакшы сөзгө жалалы салалы, аксының айтып алалы. 6 ай айтса түгөнбөс кечээки Токтосундун жамагы. Айтыла берсе түгөнбөйт андарда андайлардын баяны. Айткан сөзүм ал ошол ганаң айтылбай калды каягы. Эй, эй, эй! Кандай темпте узаткыла? Көзүң, иним, бүтүйбү, көрө албайт бүгүн турасың көмөкөйдө жакшыны. Көпчүлүктүн ичинде саргашкан акындардын астыбы. Эй, андай болсоң, Амантай, тетигиң айымдардын ырдача, ошоң айымда турат айтышсын чыныгымындан ачкычы. Азамат! Айымдар болсоң айымдарың, айымдың айтар жайым бар. Кыргызда далай айыл бар, бирок Аксыдай ошой болобу? Жакшылап айтып бербесе, купулуңарга толобу? Айымдардын айт десең, тетиги кызыл келин олтурат, ой, ошону кыйкырып ырдап коелу. Эй, азамат! Ары бериң ойлонуп, буң Амантай сары неме эмеспи, кызылы жаккан шекилди. Кыйкырып ырдап олтурса, бул эки кылат эсиңде. Тетиги кызыл келин бу жерден бүгүн гүлдөтөт окшойт кечиңди. Айт деген сөздүң айтпайбың, ар жагын айтып таштайлы. Аксынын келин кыздарын бүгүн аябай жакшы мактайлы. Бакшаш башкасынан айтат Абдикем. Кызыл келин кыйгашкаша, тетиги сулуунун өзүн айтпайбы. Өңү кызыл болсо даңың, анын жүрөгүндө карачы жакшылык ошол билинет. Ошо кызылды көргөндөн Амантайым жүгүрөт, жүрөгү болкулдап бүгүн сүйүнөт. Анан кызылдан жолуң болбосоң, ал эмне үчүн бүгүн күйүгөт? Аны кызыктырып айтпасаң, кыйлаң элдер түңүлөт. Акындар чынын айтпаса, жана болот иним айткандай, акындыгың акындын алт эле саптан билинет. Дагы айландырып ырдачы, сага кандай сулуу көз илинет. 5 мүнөтүңөр калды, бөлүп алгыла. Бактыбыз анда тетиги төрдөн олтурган ак жолукту салынган ак жумалындо баштайлы. Канаң экиң акын биригип менин айтсын деп мында жатпайбы. Алымкул менен Токтогул акбарыны мактаган, ошондой кылып даңтайлы. Акбары деген акбарыңың алар асман жактабы? Акбары менен барысын Алымкул акын мактады. Токтогул деген акындын жүрөгүнө жакканы кандайча болот бүгүн бир Абдувалинин айтканы. Дале бүгүн Амантайы, сен айтпайсың тегин аппактай болгон жолугун. Сен даабай таң албадың тең ак жолуктун форунун. Байкабай иним экенсиң ошо аял заттын сонунун. Азамат. Алымкулдун сөздөрүнүн өзүңдөй айтып жатасың. Алымкул акын келгендей ошол кезинде айтып жатасың. Алган окшойсуң сен дагы бир кезден Аликеңдин батасы. Болгон элең Амантайың, айтыш кетсин уланып. Эл күтүп бүгүн жатпайбы, олтурган бүгүн жашкары кетсе болду дой кубанып. Баятан улам элем элтиреп бизди тиктеп жатпайбы, ошол ак жолуктан сөзүң кетсин уланып. Ак жолук деген ак жолук, көк жолук деген көк жолук. Айлыңарда болсо экен арбакта ден соолук. Токтосундай атанына тоюн турбуз мекендеп. Ар дайым ойлойм, туугандар, токтосундай акындар тобуңдан чыксаң экен деп. Кагылайын, Абдувалиң акыным, ар сөздүң айтып жатырың. Таластыктарда бир кезден жатыр деп сүйлөгөн. Та аксылыктарда бир кезден атыр деп сүйлөгөн. Атыры менен жатыры бар болгула, туугандар, Токтосундун тоюндай дайым шаң болгула, туугандар. Токтосундай чоргонуңу ушундай ак жолук эне төрөгөн. Айлымаң акын болсун деп ак бешикке бөлөгөн. Бир кезде жада калсаң ойлогун камбан астыда кадимки кушундай калем каштар төрөгөн. Айрыган эмес Кудайым ошолор улап берген карагын, колубузда комузуң ошол бизге Кудайдон өнөрдөн. Эми Токтосундай атанын бүгүн элине ыраазы болсун арбагы. Каалайт элек, туугандар, бир кезден элдерден ошол кеп угам. Жайлары болсун жандаттан коюп жаткан маалында чымындар учкан деп угам. Ошол чымындары кайрадан Токтосундай атамдын балдардан турсун уланып. Эй, бактылуу элим, ушинтип тетиги көөдөдүндө шаң болсун деп турбайбы бизден суранып. Эми Токтосундай атанын жанаң элдерден жакшы кеп уктум, далай акындардан айтыш бар, бирок жазылып калган карачың эстебес акын экөөнүн 48 айтышы бар экен деп уктум. Ал жалган болсо не уктум, ошол айтыштарын тилегим момундай кашыңда турган жаш балдар жатсап алса дегеним. Кыскасын, ой, Токтосун талбаган акын турбайбы, артында бизге калтырып кеткен белегин. Ой, азамат. Амантайга 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Абдувалиге. 10, 9, 10, 10, 9, 9, 9. Эми экинчи жуп Шамырбек Тургунбаев менен Максат Кулуев. Айтышка келген кезиңде, эй, ар кандай сөздүң издейсиң. Ой, катасы болсоң эгерде, кайрылып аны түздөйсүң. Алдыдан эмненин айтасың, ошонун эч бири билбейсиң. Кээде максатым ойлонуптан калабыз, элден кабар алабыз, эл аралап барабыз. Ой, керек болсоң, элиңе эргип сөздөн табабыз. Эртеден бериң бул жерде, ой, акындар келди, сайрады. Мүмкүн болгон баардык нерсенин ушул элге арнады. Токтосундай ырдасам деп комузду колгон кармады. Канткенде дагы кыска кыска ырдайлы, элди тажатыптан албайлы. Эй, Максатым андан ырдасын. Узатып койсом эгерде, кападар болуп калбайбың, эй. Алтындай агам Шамырбек мына түштөнүп келди камыр жеп. Эми демди күчтүү ырдаңыз. Келиңең айтып акыл кеп. Сиздин угар кыргызым, ай, кулагын төшөп берилет. Аң алтындай болгон агабыз бүгүн ак кууладай теминет. Эсен амандай ырдасаң, ай, эстүү бала чегинет. Ал эми жаш баладай көшүлсөң, андан, эй, коргондун дарбазасы бекилет. Андан ак комузун бир кармап, кайрадан келдиң уулуңар. Кагылайын, туугандар, эй, алакан чаап туруңар. Ысык күн тийип төбөдөн, ой, кызарган экен мурундар. Толубайсынчың айткандай, күнгө чаап турса дагы, күйүкпөгөн кыргызым. Бүгүнкү Тегененин төрүндө төгүлүп туратырсың. Токтосундай атанын 90 жылдык тоюнда, ой, жайбаракат турмушуң бир күнгө токтотулуп турбайбы атабыз үчүн жумушуң. Кагылайын, жан ага, бири бирибизди сыйлайлы. Улуң элдин уулубуз, насилдүү кептен тыңдайлы. Жанагың эки агам айткандай, кызыл көйнөктүн ырдабай кыргызымдын ырдайлы. Карыган сайын акындары көйнөккө жакын болобу? Же Амантай агам айткандай, сиздин да жүрөгүңүз бүгүн бир башкача согобу? Абдыкемдин жанарак айтылып кетти жомогу. Ой, көйнөктөн өйдө чыкпасак, ой, биздин көйгөйүбүз оңобу? Кагылайын, туугандар, бүгүнкү келген бардыгың, пейилдерди кең кылып, ойлогондой тең кылып, олтурган элдин бардыгы медер кылып, бел кылып, аман эсен мынакей жакшынакай бүгүн бир тойду тойлоп жатабыз. Кагылайын, туугандар, биз эмнеге капабыз? Анткени Бакайдын элиң байрактуу, ак балтаң элиң айбаттуу, коркконго коргон урдурганго шойдун эли кайраттуу, Жакыпкан элиң жарактуу, Айкөлдүн элиң ардактуу, Семетей эли сезимдүү, Сейтектин эли салмактуу. Эй, эй, азамат. Тураң айттың, иничекей, мени ооба Шамыр дейт. Эмнеге сен билбейсиң, кыргыздын баары камыр жейт. Айтылган сөздүң байкасам, ой, күүлөнгөнсүп турасың. Ушул жерде сен өзүң иргелгенсип турасың. Алдыга карай умтулуп жүгүргөнсүп турасың. Семетейдин айттым деп, албан сөздү таптым деп сүйүнгөнсүп турасың. Ой, мындай жерге келгенде тамашадайым курасың. Андан көрө, иничек, туура айттың бул жерде. Көйнөктү айтпай, элди айт. Элди баккан жерди айт. Жерде жаткан кенди айт. Жетпей калган кемди айт. Ой, элдер барып караган тетиги турган дөңдү айт. Эй, күнгө күйүп кызыргы кызарган чындыгында өңдү айт. Эй, акындарды колдогон, Аксы жакта жашаган адептин ошол сактаган ушул турган элдин айт. Эй. Азамат. Эми ай байкап мындай карасам, колдоочуң сенин көп окшойт. Кыйкыргын айткын айт деди, арзуу сөздү тап деди. Токтобостон ырда дейт, бүгүн мында тынба дейт. Эми сенин айтса ошентип мени делең айтпайбы? Анткени ошол балдарың сени элең айтып жатпайбы? Андан көрө экөөбүз бул бөлүнбөстөн бул жерде жалпы элди даңктайлы, каада салтты мактайлы. Анткени ушул элибиз эмнени айтат деп келип баары жатпайбы? Адеп болсоң эгерде алдыга дайым барасың. Адебиң эгер болбосоң, ара жолдо каласың. Ыйман болсоң эгерден ыраактаргаң барасың, ыраазы сөздү табасың. Ыраазы кылсаң элиңдин эл ичинден рахмат алып каласың. Маданияттуу болсоң сен маанилүү болуп жүрөрсүң. Ой, кыргыз деген калкымда шаанилүү болуп жүрөрсүң. Ар дайыман колдосо шаңдуу болуп жүрөрсүң. Айткан сөздүң дайыма көңүлүңөн илерсиң. Дагы кандай кебиң сөзүң бар, кезекти сага берейин. Айтчы анда, Максатбек, канай эмнең айтасың, дагы көңүл бурайын, эй. Эй, эй, эй. Агасы менен инисиң, эй, бирин бириң оңдосун. Токтосун атам тоосундабыз, эй, аккан булак солбосун. Шакен баягыдай болбой калыптыр, бир азга тыйган экен чоргосун. Жаш кезинде төгүлсөң, эй, атылчың эле коргошун. Эй, минтип олтурсаң, 3 жылдан кийин буйрусаң ырдабай калчу молдосуң. Эй, Таластан келген акынмын, ташкара кууган жокпу деп мени жеңи жок атам колдосун. Азамат, азамат, азамат. Кол чаап сүрөп отургула. Эй, жегенди айтпай, дегенди айт. Калың кыргыз медерди айт. Алыстан бери келгенди айт. Ой, жоргологон желгенди айт. Жанатан бериң олтурган мына 5000ден ашуун эл жерди айт. Ала тоо кыргыз эл журтум, ой. Ушуга тобо деп арубагы, шүгүр деген келмен айт. Кагылайын туугандары, мен андан алып кара куштун өзүндөй канатымдын жаямбы. Байкем айтты жанараак бир башкача баянды. Анан Семетейди мен айтпай, Сергейди бүгүн айтамбы. Ой, жеңи жоктун айтканың демек мага жакканың. Ой, эмне сен билбейсиңби жеңи жоктун аксылыктары бакканын, аксылыктары тапканын. Көрдүңөрбү, туугандар, бул жигиттин эмне деп жатканын? Андай кылып, иничек, Таласты бөлүп айтпагын. Жакшы болот жалпы эле кыргызымдын айтканың. Кыргыз жери бир болот, бириккенден кыргыздар түгөнбөстөн миң болот. Ошондой улуу адамды чындыгында тапкан ким болот? Айланайын, жан энем, ордолуу жерген келгенде эмнегедир байкансып, умтулгансып турасың, күүлөнүп, эмнегедир жулкунгансып турасың, мени жеп алчуудай тим эле булкунгансып турарсың. Айланайын, иничек, мен толгон жашка толорсуң, ошондо сен да мендей болорсуң. Ой, артыңдан келсе сендей жаш бала, анан өзүң эле жолду берип коерсуң, эй. Жарайт. Убакыт аздап баратат, убактынын албайын. Мен билип турам бул жерден ушул тойдун кандайын. Ой, Токтосун деген атамдын колдосун дайым арбагы. Бүгүнкү күндү өткөрдү мунун артта жүргөн уулдары, балдары болсо эгер, балдары болот дагы калганы. А бирок убакыт деген жетпеди, ошол болду акындардын арманы. Жаман экен кээде убакытты бат эле мынтип алганы. Байкап көрдүм, туугандар, дурус экен, мактап коеюн. Себеби Таластан келген Максат деген иниме, бул инимдин айтканы өзгөчө болуп билинди. Аксыга келип карасаң, арбын сөзгө киринди. Айланайын, туугандар, атайын келип тургандар, Токтосун келсе эгерде, токтобостон ырдамак. Токтосун келди элге деп, мына ушул элимди сыйламак. Эстебес келсең эгерде, эл ирип туруп ырдамак. Ушул көргөн элдерди көрүп, семирип жүрүп ырдамак. Деги эле көөдөндөн, жүрөктөн төгүлүп туруп ырдамак. Бир башкача. 2 мүнөт калды, Сахнадан 2 мүнөт. көп бөлүнүп туруп ырдамак. Эми кантейин, убакыт деген ушундай. Акындары дээринде бар болсоң, ар дайым эл үчүн төгүлүп туруп ырдамак, эй. Азамат, Шамырбек. О, байкемдин ичинде бар экен арманы, жеңи жок кыргыздын болгон акыны. Аксы менен Кең Таласы, бул жети уруунун балдары. Кагылайын, туугандар, байкемдин чытылып барат кабагы, инисине теңелип, жыртылып барат тамагы. Ушуну менен Токтосун, анда Максаттын айтчу жамагы. Шамырбек, 10, 10, 10, 9, 9, 8, 8. Максатка. 10, 10, 10, 9, 8, 8, 9. Айтыш конкурсу абдан жакшы өтүп атат. Ушунча эл келди. Атабызды тааныгандар сүйлөдү, атабыздын атын унуткан жок элибиз. Ошо элибизге ыраазычылыкты билдирип атабыз. Аябай ак көңүл, ушунчалык боорукер адам эле да. Ушуну көп айтышат эле. Баягы жаш өтүп кетти. Атам көргөн, атам өз өзүн атам көргөн өлбөсүн деп коет го. Ошондой болуп, мына туугандарыбыз бар экен, эли журт бар экен, ушинтип 90 жылдыгын белгилешип атат. Биз ыраазы болуп атабыз баарыначы. Айтыш аябай жакшы, жакшы деңгээлде өтүп атат. Кайнатам жөнүндө көп нерселерди бияктан билип атам, угуп атам. Ушул кишинин күйөө баласы болгонуна сыймыктанам. Анан уюштуруучуларга дагы чоң ыраазычылыгымды билдирет элем. Бул баардыгы өз ордору менен болуп атат. Анан кийин жаш акындар да келген экен конкурска катышып. Эми чоң таланттуу, көп таланттуу элибиз бар экен бияктан. Ошонун арасынан тандап алыш да кыйын экен. Мен жюрилерге боорум ооруп атат, кантип кимге кандай балл берерин. Бирөө бирөөнөн өтүп атат. Шекербек Адылов менен Асылбек Маратов. Аскасың асман тиреген да, мынаң ак булут көктү жиреген. Боз бутоң Аксы жүрөгү боз шумкар келип түнөгөн. Бейиште сулуу болгон жер, береке байлык толгон жер. Абалкың ата бабалар Аксы деп атын койгон жер. Сары Челек көлдүн бермети, санасаң сонундой келбети. 70 түрлүү мөм өскөн, оң иним, жемишке толгон жер бети. Анан да Шекербек бала чыкканда, моминтип колдоп бара турган элдечи. Ай, азамат. Эми Арыстанбектин тукуму мынаң алдыга чыккан учуру. Ал эми Токтосундун баласы эми кандай болот деп мынаң элдин да турат санаасы. Ой, Асылбек иним, эмне дейсиң? Токтосундун баласы бүгүн толкундап турат, карачы. Күн куйкалап жатса даңы, кетпеген Аксы барсыңбы? Акындардын ар качан эстеген Аксы барсыңбы? Акынын угуп ардактап сөз жеген Аксы барсыңбы? Анан эзилтен актай бышырып көш жеген Аксы барсыңбы? Ой, тилим келбей жатпайбы мөмө жемиштериңе, антсе да ырдап берейин Аксыда турган элиме. Ой, Шекербек байкем туш болду мага, сулууң акын туш болду. Токтосундун баласың, улууң акын туш болду. Каякта жүрсө да агалайм, жылууң агам туш болду. Көрсө сулуусуң, байкең, ушундай жомокто жүргөн кызындай. Татына, байкем, ушундай татарлардын кызындай. Алдыңызга келгенде бүгүн мен турайын до бузулбай. Бир аз тамашалап ырдайлы, Шеке, кечире көр эркеңе. Шекемди байкап олтурсам, бул көк сулуунун эркеге. Аябай сулуң экенсиз, Шекең, Алымкандын эркеги. Азамат! Бул жагы болсун тамашаң, ай, бул эл көңүлүнө жараша. Акындар элги ырдаса, бул эл болот дейт го тараза. Анан дагы бирге айттыңыз, Арыстанбектин тукуму айтыша турган учуру. Кечең Аксыдан чыккан жеңи жок, айтышарга теңи жок. Арыстанбектин батасын алсам деп барып, алсам деп барган каркыра. Арыстанбекти бир жолу көрсөм деп барган каркыра. Ошондо жеңи жок акын кеп айтат, жайлообуз экен каркыра, жакшы акын мында бар тура. Эң ошол жерден жеңи жок келген Аксы турбайбы? Акындарга батасын берген Аксы турбайбы? Акаевдин доорунда алты балаң атылып өлгөн Аксы турбайбы? Ошондуктан силерге кашыңарга келген соң айтор акыйкат менен чындыкты колдоп жүргөн Аксы экен. Акындардын аябай эң оңдоп жүргөн Аксы экен. Эми Шекеме көп-көп тийишпейм. Анткенин алты бала сыяктуу мен даң асылып калып, атылып калып жүрбөйүн. Кожо жаштай абилетимге асылып калып жүрбөйүн. Анан сахнадан мындай кеткенде Шекем унчуктуруп жүрбөсүн. Анан сары челекең алып барып Шекем тумчуктуруп жүрбөсүн. Эй! Ой, эстетти миним тарыхты. Ырас, мына кең Нарындын жээгин кече бойлоп чыккан Аксылык. Сен айткан үзөңгү куш каркыраңаны да коргоп чыккан Аксылык. Ошондуктан аларга көңүлдү толгоп чыккан Аксылык. Эмне деймин, эң иним? Сен айткандай күн ысык болсо да туруп турган Аксылык. Нарындын уулу келгенде угуп турган Аксылык. Алдагындай кызыл чайында сунуп турган Аксылык. Ананың азыр кеп айтты. Бушеке малым канга окшош деп айтты. Билбем ал жагын анда неге айтты. Эмики балдар ушундай ой, эзиле берет, кызынбай. Азыркы балдар ушундай, айта берет кызылбай. Кээ бир жерге келгенде мына төгүш болуп баратат. Кээде бизде агаларына суктанып, анча мынча жаш балдар көгүш болуп баратат. Эми ал дегенимдой, тамашаң ар бир сөздү жаратат. Ырас, жеңи жоктой атабыз Таластан ооп келгени, тагдырдын ушулдой бергени. Аксыдан чыгып дагы Карачың Ала Тоону термеди. Анткени жеңи жоктой атамды көтөрүп келген эл жери. Мына каркыра дедиң, каркыра. Айланайын, жан иним, ой, дагы даңырдап шаркыра. Бирок айта турган бул жерим, эй, иним, каяка кетти каркыры? Аксынын эли кашымдан, ой, силерге жакшылык берсин Кудайым. Тойлоруңар ушинтип уланып турсун ылайым. Ой, каркыраны талашкан калтырап калсын ылайым. Үзөңгү куштуң алгандар үзүлүп калсын ылайым. Үңкүр тоону талашкандар үңкүрдө калсын ылайым. Үңкүр тоо деген үңкүр тоо, кээде болот уңгар тоо. Аксы менен өзбектин ортосунда турган тоо. Душманы келсе талашып, мынаң Аксынын эли жулган тоо. Айтор ошондой жерлердин, ошондой болгон төрлөрдө талашып келген элсиңер, жаратылышка калкыбыз жанашып келген элсиңер. Токтосундай атабыз 90 жашка чыгыптыр, 90 жашка чыкканын толкуган кыргыз угуптур. Ошол тоюңар кут болсун, башыңарга кут болсун. Туктуктап кетсек деп акындар келип туш болсун. Жамандык деген тыш болсун, жакшылык деген жыш болсун. Айтышка келген элимде ааламдагы жакшылык агайын элде бүт болсун. Эң ондон упай бергендер, силердин жашыңар дагы 100 болсун. Эртерээк кайналыга жетеле, эртерээк анда күз болсун. Ошол күзүң келгенде көңүлүңөр түз болсун. Кагылайын, туугандар, баары келген убага, бакайдай болгон аксакал, каары келген убага, Шекербектей агамды сүрөп ырдап турайын. Жакшылыктын агама тилеп ырдап турайын. Анткени Токтосундун баласы толкуп турат карача, анча мынча нерседен коркуп турат карача. Силердей эли сүрөсө, акындын тили бүлөнөт. Ошондуктан, туугандар, алакан чаап ар качан колдоп турсаң болгону, ынтымакаң элиңде жолдоп турсаң болгону. Анткени Тоскоол ата, Кожо ата болбосо, Шүдүгөр ата, Бозбата, Падышаң ата, Баба ата, буяр аталардын той жери экен. Мазарга келип тиленсең, баталардын жери экен. Алты баладан айрылган капалардын той жери экен. Кече Токтогул атам келиптир, эй, Токтогул атам бул жерге бала тилеп келген жер. Кудайым кабыл кылып тилегин, бабажанды берген жер. Ошондой ыйык жердин ой ырдайлы, ыйык жерге келген соң ырдабастан турбайлы. Азыр карап олтурсаң, жумуш издеп, жол жээктеп, баркы жок адам көбөйдү. Кара чүрпүрөк чүмкөлөп, наркы жок адам көбөйдү. Кааламды берсең тойбогон, наркы жок адам көбөйдү. Айтор ушундай болгон жеринде Токтосундай атабыз, жашай бересиң түбөлүк. Токтосундай атамдың ар качан толкундап ырдап жүрөлүк. Аксынын эли бар болсун, силердин көңүлүңөр ар качан агарып аткан таң болсун. Жериңерден ар качан, ой, элим, күлкү менен шаң болсун. Азамат, азамат. Ырас, жеңи жок атам бул жерден. Асанбайдай агамдын айтпай койсом болобу? Анткени жеңи жок үчүн төрөлгөн жеринден өсүп көгөргөн баягы союз маалында Асанбай буга жакын деп, жеңи жок динчил акын деп сөз уккан эчен төбөлдөн. Бирок төкмөлөрдү билбеген ал төбөлдөрдүн көбөлгөн. Ал эмиң ааламга атың угулат той, мынаң Асанбай агам көгөргөн. Эмиң эмине деймин той, карагым элим угуп той болтурса, эрге ырдап барамын эл ичинден уланып эмгегиңди, карагың. Анткени өзүң билесиң, баягыдан уланып келип турган аксылык, жакшылыкты көңүлгө берип турган аксылык. Энеде обон салганда, эл үчүн күйүп жанганда, эң негизгиси бейиштер эненин таман алдында. Кагылайын, Асылбек, мен эминенин айтайын: токомду ырдап жатабыз, токомдо карап олтурсаң, тегенеде бөлөнгөн. Эң негизгисин айтканда, токомдой асыл адамды ал өзү Гүлүкан энем төрөгөн. Токомдун салып обонун толкундап ырдап коемун, эй. Бир мүнөт калса келдике, анда бир мүнөт созуп толомун. Аксынын жашыл ыраңы аңкыган шибери тулаңыдан, ой. Агайын тууган чогулуп бүгүн кол чабып турган убагы. Толук эл сүйгөн Токтосун бүгүн 90го келген курагы. Толкундап ырдап жатабыз биздей Токтосун ганаң атам улагы. Айлана көркөм көрүнгөн акындар келип төгүлгөн, ой. Убакытты биз созсок, анда калыстар болбойт сөгүнгөн. Атабыз акын Токтосун ар дайым гана жетпейт көңүлдө. Агайын элге келгенде мынаң ар дайым ырдап той толосуң. Толкундабың, инем, жүрө бер, сен дагы токомдой акын болосуң. Ай, рахмат, азамат, азамат. Шекербеке 10, 10, 10, 10, 10, 10, бүт 10. Асылбеке 10, 10, 10, 10, 10, 10, бүт 10. Кеттик андан ары. Изат Айдаркулова, Идрис Айтбай. Сулуулары кыргыздын бүгүн көчүрмөсү жылдыздын. Көркүнө күбө болгула, каным жан менен кашымдан Изат Айдай бир кыздын. Ой, айтыш болуп соңундан айтышкан өзү сонунда. Башыңа бакыт куш кондум. Жана кара киттен кутулуп, мынтип ак кууга чиркин туш болдум. Айтылуу Тегене деген жер экен, жыйналып турган эл экен. Азамат! Ошол жалпы журтум жыйын экен, азамат деп колдогон, мен деле сизди колдоп кубаттайм. Негизиң ий тамгадан баштаган адамдар негиз кыйын экен. Ай, бали. Алды жагым карасам, кубанып абдан баратам. Гүйлөнүп алып комузум, аксылык сулуу бийгичке сөз берметин таратам. Биз кебибизди баштайлы, бүгүн кайгы муңду таштайлы. Аксылык сулуу бийгечке колдоп кана кубаттап, калың эл колун чаппайбы. Жакын тургандар, катуураак айтып бергиле. Ой, көңүлдү биз жака карай бурсун да, кулагын жоготуп алган аксакал тигине колонкага жакын турсун да. Эмнелер гана болгон жок, эл жыйылып карачы, кимдер мында толгон жок. Жана биз тиякта дем алып сүйлөп аткан кез эле, тыныгуудан убакыт өтүп кетти тез эле. Алып баруучу буякта сүйлөп алып бакырды: «Баласын ким жоготту?» — деп чиркин энелерди чакырды. Обаң, Аксыдан канча сулуулар чыгып жаткан кез экен, ашык кылып эчендин жүрөктөрүн муунун сыгып жаткан кез экен. Аксыдан чыккан жеңи жок, айтышарга теңи жок, анын дагы сүйгөнү, акылына түйгөнү. Болбосоң Айтулуң ошол токомдун сүйгөнүң, ошол Алымкан таанытты бүгүн дүйнөнү. Болбосо кечээки элең Элмирбек, а кишинин сүйгөнү Гүлбү деген эжебиз ушул жерден болгондо, ой, ай, эфирден чыгып жатканда чиркин эл көңүнө толгондо. Ушул жерин аябай узарт. Оң айланайын, ызатым, атаңдын көрү дүнүйө. Менде мындай ой келди: жаныңа жакын жан шерик жарашып сонун бой келди. Ой, эгерде бойдок болгондо, жаныңда жакын жүрмөкмүн. Жеңи жок болуп мен делең Аксыдан өзүңдү чиркин сүймөкмүн. Алды көздөй алоолуп, акын болуп, токтобой ашууң ашып жылмакмын. Эгерде бойдок болгондо, Токтосундун тоюна өзүңө чиркин үйлөнүп, табылдың актан атамдын өкүл ата кылмакмын. Тулпарлар келди тушуңа, туяктары талбаган. Эйде. Эйдей. Жамагында мурчу бар, жалындаган тайбаган. Буралып өскөн даракта булбулдай болуп сайраган. Кырандар мында келишти, кылычка тилин кайраган. Кыргындан калып аман соң мына кызыңар чыктың, ой, кайрадан. Эйде. Эппале. Ак кууну кайдан атмак бар, арзууну кантип сатмак бар? Балчык бар жерде баткак бар, байпак бар жерде башмак бар. Эйде. Шамалдуу жерде борон бар, шагылдуу жерде таштак бар. Аксынын элин агаң аябай эле мактадың. Атай айткан күйдөгү актамак боло жаздадың. Эйде. Ылайым ардайым элең, ой, мактап кал. Ошо Аксыны ар жерде дайым, ой, мактап кал. Эйде. Алымкан менен Көк сулуу, Аксыдан чыккан асылдар. Аларга ашык болушкан ак таңдай залкар акындар. Эйде. Жеңи жоктун балдызын ага жеңгенге кандай, ой, акың бар? Эйде. Азамат. Эйде. Өзүң агаң айткандай, Сен дагы бойдок болгондо түрлүү обон салмакмын. Эйде. Жеңи жок акын сыяктуу сени жеримең алып калмакмын. Эйде. Бирок ак саткын менен кол мырзаң армандан өткөн жан экен. Эйде. Ак мөр менен болоттун сүйүүсү сүттөн ак экен. Эйде. Алардын башын кошпогон арада жантай чал экен. Эйде. Бул дүйнөдөн өтүштү бурулча теңин таппаган. Алынкан шайы жоолугун Токтогул үчүн сактаган. Көрөйүн деп токомду көз өткүнчө какшаган. Мөлмөлгө жетпей бир кезде барпакын өткөн арманда. Бирок ага сен арман кылбагын, сен азыр бойдок болбой калганга. Эйде. Ашыктык мындай кептериң айтыла берсин ырларда. Жетип азап жегинчең ошо жетпей калган ой жыргалда. Акының айттың эмине, була албай койду теңине. Сени такыр тоготпойм, жанына жакын жолотпойм деп ырдап мынаң өзүнчөң олтурасың семире. Ой айтышып жаткан ушул жер Тегене деген төрбеле. Мен го мейлиң үйлөнгөм, ушундай кызды көрбөгөн жигиттер көзүңөр эмне көрбелең. Алды көздөй алооло уча турган болгонуң, акын болуп айтыштан агаңдын да колдорун тута турган болгонуң, көкөлөп учуп асманга, бат беректей тетиге, канатыңдан кайрылба, элдин баары колдосун, жаныңа жакын орносун, фанатыңдан айрылба, ырдасаң мынаң ырдагын, калың эл менен бир болуп, бүтүн өмүр жыргагын, элин такыр унутпай, азыркың айткан кылганың, айланайын изатым, бүтүн өмүр ушундай жыргагандан болгонуң, алты күндүк өмүрдөң арманды салбай көңүлгө, оомин деп колуң чапсаңар бөксөрбөй изат толгонуң. Негизиң аялдар ушул кыйында, кыйындыгы моминтип белгилүү болот турбайбың эл чогулган жыйында. Эмиң акын болуп келген соң, өнөрдү Кудай берген соң, алты сап кептен кыйылба. Апаларды каратам, ойлонуп эле баратам. Мен деле бала болгом кечеле, ойноп чала жүргөндөн апакем билесизби, туугандар эмине мага дечеле. Ой эшиктен достор келгенде, свистогун бергенде, ой апам угуп калып шерменде, карап алып кеп айтчы, чык эшикең Идрис, эрлериң келди деп айтчы. Анысы го мейличең, акындык өнөр дейлече, үйүңө конок келгенде, конокко конфет бергенде, ачка калган немедей кирип алып көрсөтпөй бир табактан тергенде, апакем анда кеп айтчы, билесизби нен айтчы, коноктор кетсин мойнуңду жулуп коем деп айтчы. Анамдын артынан ачыгын айтып талпынам, апакем дагы кеп айтчы, тандырдан нандың үзүп алып, дасторконго тизип алып, эми жейин дегенде, наныңа колуң бергенде, апакем анда кеп айтчы, биринчиң эски нанды жегиле, жаңысын эртеге жейсиң деп айтчы. Ой азамат, ой сүрөп отургула. Телефон чалып сүйлөдүм, апам да дагы кеп айтты. Изат менен айтышсаң, бойдок болсоң айткының келин кылам деп айттың. Айторуң, эгерде келиним болуп калганда, алтындай болгон апам да таптакыр болбой арманда. Экөөбүз чогуу бир болуп, кайнага менен келиниң эрги бобун салганда, элдин баарын өзгөчө биз менен кошуп жыргамак, жаттап алып ырыңды, кошулуп чогуң ырдамак. Андан Изат менен бир болуп, Токтосун атам тоюнда көп нерсе жүрөт оюмда. Эмиң Ала Тоолуу мекенди жакшылык өзү коштосун. Өмүрүң өтүп кеткиче, Кыргызстан дүйнөдөн өтүп жок болгуча, чиркин өлбөйт экен Токтосун. Ой, азамат, 4 мүнөтүңөр калды, 2 мүнөттөн бөлгүлө. Анда жүрөктө жалын өрттеди, мүнөттүн саны 4теди. Айтканына көнөлү, экиң акын экөөбүз, кыйын болсоң, Изатым, тең экиге бөлөлү. Мына, кызыгып атат. Эй, кол чаап сүрөп отургула. Элдин түгөнбүз, айтсак таң ичин термени. Эйди. Өксүккө түпсүз батырат өмүрдүн өлүм жеңгени. Аттиң ай, бизден жоголду айкөлдүк мүнөз шердеги. Көргө түрттү көптөрдү, көрө албас мүнөз элдеги. Көрүнбөс дүйнө суктанып, көрө албастардан куткарып, Токтосундай адамды алып кеткен ошол өңдөнөт, ошол тойбогон ажал ой чеңгел. Үмүттү карап башкага, үзүлбөй дали күдөрүң. Агам унутуп бул калганбы үйүндөгү чүрөгүн? Эди. Бүйүрүң менен бир болгун, агаң үзүлбөсүн ой жүгөн. Туп туура 2 мүнөт калды. Эки азамат эки так бөлдү, Изат. Акылдуу кызым, акыным, эмнелер деп салдың? Ой, үйдөгү бар чүрөгүң деп жөн койсом, чүрөгүмө кек салдың. Ой, чүрөгүмдөн айрылбайм, жүрөктөн сага жай кылбайм, баары бир өзүмөң, Изат, кеч калдың. Эмиң алганы болот бергендин, атканы болот мергендин. Айтулуң атам тоюна кошулуп, элдин оюнан атайлап мына мен келдим. Аксыдан чыккан акын деп, калың элге жакын деп, Изат кызың ырдаса гана чуулдап элимден берген. Эмиң Ала Тоолуу мекенде ынтымактуу жүрөлүң, өрнөктүү болуп чет элге. Ааламдын баарын айрыкчаң Ала Тоонун өзгөчөң ашык болуп карасын. Ала Тоодон ар бир жан чоң кызматка жарасын. Алтындай болгон апалар кучактап алып баласын, ошондой болгон балдарын Кудайдан тилеп алганың бактылуу болуп, эч качан болбосун деймин арманың. Мына аталарым келишкен, таң эртеден моминтип айтышка көңүл беришкен. Айтышып жатсаң, тим эле жан дүйнөсүң эргиткен. Аталар менен апалар 6 күндүк өмүрдөн ардактай турган ата эне, дүйнөнүн баарын берсе да, алтын күмүш келсе да, алмашпай турган ата эне. Андан үмүттүн отун жандырган, үйүңдүн ичин шаң кылган карыларым бар болсун. Токтай атамды ааламга чыгарган атагын, ошол силер үчүн жан курман. Ыйынсынган эркектер кыз сыйлачудай түрү жок. Ийди. Кыздын ыры деп ырдап, токомдой кызыта турган үнү жок. Ийди. Тоберкек акын келиштиң ошо Токтосундай ой бири жок. Дири дий дий дири дири дий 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 дий. Тукуму болуп татыктың, урпагы болуп бул акын жолунда болсун ылайым. Ар качанда төккөндө төкмөгүбүз колуңда болсун ылайым. Күйөөгө чыккын көп өтпөй, эмки жылы той берип жолуңда болсун ылайым. Ана негиз бала төрөгөн, ак бешикке бөлөгүн. Азыркың айткан кебимди кабыл кылып, кудайым койчу, боюңда болсун ылайым. Жай атаң, азамат, азамат, Иззатка 10, 10, 10, 10, 9, 10, 10. Идриске 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, бүт 10. Адан кийин кайсы тамга? Б. Азыр Баян Акматов менен Болот Назаров чыгат, эки Б. Ардактууң аксы берекем ай, аман болгун сен эсен. Жашыл шибердин үстүндө жат эле турчу жер экен. Төбөңө күндүң өткөзбөй, болсом бир гана көлөкөң. Жуп болуп калган мен менен Болот иним сен экен. Ой бале. Жаныңда болсом мен экен. Ардактоо күйөө балаң мынай, кагылайын калыстар аркалык экен дебесең. Эй, мына кызыткыла, азаматтар. Азыр мен билгенден төрт акын баалары жараң 10 болду. Ойбе. Төртөө элең өтөт финалга, менде мындай ой болду. Аралап кетет окшоймун Аксы деген чоң жолду. Коосто бурдап берейин, анда комузга коюп кол колду. Жан дүйнөңөр түшпөсүн эч убактан ойронго, комустуң алдым кол колго. Комустуң албайм сол колго. Анткени Токтосун атам жолунда түшкөн жанбы соң жолго. Токтосун атам жыл сайын турмак эстелип, эгерде бийликке жакын болгондо кийин. Мынабу Болот деген акының борумдуу сөзгө жакының, көркөмдүү тегене жеринде көп сулуу болсун ашыгың, балким көк сулуу болсун ашыгын. Эч убак өмүрдүн көрбө жасыгын. Олтура бербей ордуңда, канакей океандай ташыгын. Эй, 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 эй. Океандайды ташыйын, болбосоң оргуштайындың ачыйын. Эми кашыма келди жанагам, акулабы, жаямбы, аккордеонбу, баямбы, бөйөнбү же чаямбы. Кечең ажыдан келген агамдын аңдасам эбин табамбы. Тамашалап ойноюм бүгүн татынакай агамды. Айтор бир көзүмөн жаш чыгып эстеп аткан өңдөнөм, акылымды кыялды текчеп аткан өңдөнөм. Ой, күйөө бала болом дейт, эгер аркалык деп көрбөсөң, баке деген сөзүң каталык. Кел экөөбүз бир жерде чогулуп бирге басалык. Анткени өзүңүз менен ээрчип мен даң. Иниң болгон өңдөнөм, инисин ага жөндөгөн, акыйкат сүйгөн булаксың ой, аймактын эки бөлбөгөн эй. Айтор барың үчүн дой кыргызбыз эмесе, Баян жан агам, өзүңүз менен жуп болсом, мен да толкундап кетип баратам. Кагылайын, жан агам, айтор Аксы деген карача, үңкүр тоң ошол башкача, үйүлүп ошол чырынып келет экен кен үчүн. Кашымда турган жан агам, кайгы тартпа мен үчүн. Айтор, экөөбүз батып турабыз мынан, элимдин көкүрөгү кең үчүн. Айтор, баарысы 16 деп ойлонбоңой, сизге багынбатпы сен үчүн. Бааның айтпай, экөөбүз баалың атын токомдо барктап кетсек болобу, ай менен күнгө жеткизип даңктап кетсек болобу? Бул өмүрдө, билесиз, өнөр экен жогору, экөөбүз тең байеке, эки келбес дүйнөнүн эки бирдей коногу. Мынаң Аксынын жарын карачы, оң жагыңда кара тоо болбосо, сол жагыңда кара зоо. Эр жигит деген элине түрөө болот турбайбы, элден чыккан арыбак бирөө болот турбайбы, эр жигиттен элине сүрөө болот турбайбы. Анан Тегенедей жеримден, Токтосундай атамдан 90у катар чыкпасаң ой, баке, күнөө болот турбайбы. Эмиң алгала барыш той чаба бер, баке, канатыңды той жая бер, кыйкырып ырдаң эл үчүн, анан кезегимди кайра бер. Ой, бүгүн 90 жылдык той мына, мен айта турчуң ой мына, тамашалап ойнойсуң татынакай агаңды. Сен айтып аткан ой мына, ойногусу келген балагаң ой, кагылайын, аксылыктар, буга оюнчук берип койгула. Бул түптүң өмүр кадырын түшүнгөн жандар түшүнөт. Керемет, ушул жалганга келбейбиз экиң үч ирет. Бирок жарандар башып жүрүшөт жаралчыдай 100 ирет. Өмүрдүн бейпил күзү көп, өмүрдүн суук кышы көп. Токтосун атам азаптарды көп тарткан, билсең, тагдырдын урар мушу көп. Ай, боке, көп өмүр өтүп кетпесин, көргөнүм жалгыз бир гана мурунумдун учу деп мен ойлордуң айтпайм самандай, сени сүзө качырбайм камандай. Жамакты жакшы ырдаймын, олтурбаймын жамандай. Бирок муңаясың го, байкушум ай, ушу мурдуңдун учун таба албай. Эй, боке, билсең, жанары кенен вулкандын. Эй, бали. Жамалы сонун тульпандын. Кайкып учсаң асманда карааны сонун шумкардын. Жамактап ырдай беремин жазыгы болбой султандын. Талпына бер, бокебай ай, кана таноосу кенен тулпардын. Адырас көркөмү сонун тулпандын, айтор көрүнүш сөз зоболо, көркөмү сонун султандын. Өзүң тактап кеттиңиз, алырас таноосу кенен тулпардын. Э, баке, жаркый берсин күлөңүң, аңкый берсин күлөңүң. Бар болгун ушул өмүрдө сизге бар экен деп тиледим. Айтор, жыртыгы кенен мурун бар, жылгасын тегенемди мен жыттасам деп жүрөмүн. Эми Баян менен бул болот, кантип балталашып кагышсын, бир келген ушул өмүрдө кантип бири бирин чалышсын. Болгонуң эл күлсүн деп ырдайбыз, элибиз бир кумардан канышсын. Ой, анан оончук берип кой дейсиң. Бакеңизден да бир аз таныпсың. Жанатан балдарын таппай атышсаң, ой, мага ончукту кайдан табышсын? Азамат. Ал эми Токтосун атам жөнүндө мен толкуп алсам көңүлгө, мына Бишкекте, борбор шаарымда орусчаң аттар коюлган Толик деген көчө көп, бирок толкутуп турган жүрөктү Токтосун деген көчө жок. Токтосун атам кемеңгер толкуп, ошол жанага сен той болсо мында келе бер, алкынып ырдап жанага ак батаңды бере бер. Ой, анда көк жаңыртып кыйкырчың, ой, көсөм чоңдор атама көчө берсин дегендер. Ой, агам бүгүн кантип өнөр бааланбайт, жакшынын билсең ырысы жамандан келип таланбайт. Ана мурдумдун учун бул болот, кантип жүрөт, таба албайт. Момундун Чукубаевдин ажы болгон агамдайт. Ой, ага, такыба болгон агамсың, такажы токуп түндөсүн. Даргөйү жок сөз айтып, дааратың сынып жүрбөсүн. Айтор ажыга барып келген жан антип, андайды кантип сүйлөсүн? Болбосоң агаң айтып бер, жазылган кайсың арипте, айыбын чукушуп башканын айтылган кайсы хадисте? Мен ачыгын айтып коеюн, кыргыз деген баламын, кыргызымды көргөндө кыйкырып кубаттанамын, өзүңүздөрдү көргөндө ай менен көктөң асманда абалаймын, жанамын, кагылайын жанага ак селде чалыңгычакты, мага ак калпак кийген баш артык, болбосо аскасы жок жерлерде билесиз 6 кило таш артык. Жанагаң айтайын, тегеренген ташыңдан мага тегенедей жер артык, Токтосунду чыгарган ушу тоо койнундагы эл артык. Эй, эй, мына, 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 мына. Кемеңгерлер бар калатай, бирок кейиген жандар дарталат. Адамдын көзү китептей, окусаң баары байкалат. Ажыга барып келдиң деп айтыштан кууп чыгармак сенин оюң баргандай салтанат. Олтурасың го чалкалап. Сендей маңыздуу асыл ойлорду кээде мас киши делең айта алат. Талаада жатса баркы жок таштын деле жаны бар. Ийнеңди чөлдөн жоготсоң, издесең бир күн табылар. Байкуш кылбаң адамдын, ар адамдын багы бар. Табият деген ушундай, таң каласың несине? Эй, бокең империялар кулаган, ишене бербең өзүңө. Кээде сокурдун деле таягы чымындын тиет көзүнө. Тетигинден атам бар, ал жагындагың ойлойлу. Балким ажыга барып келгендир, атакем мени колдойбу? Сиз дагың атам мусулман, биз дагың атам мусулман. Улуулук жолду жолдойлу. Могу булкунуп турган балаңа атаке дем салып койсоң болбойбу? Азамат, кол чапкыла. Мен кыргызмын, мусулман, жан эмесмин бусулган. Сүйлөттүң элдин алдында сөз тандабайм мусурдан. Жашоого келип калган соң жан болгум келбейт утулган. Сенин даң ийгилик болсун ишиңе. Ой, Пайгамбар кирсин түшүңө. Өткөндө Көкө Теңир айтыш болгондо Көкө Теңирде ырдасаң нааразы болдум кичине. Обаңа луна издеп айтылган Көкө Теңирлердин айтышы, Көкө Теңирдин тартышы. Бизге. Тилеки жакшы болобу калмактардын жанчышы? Албетте, анын уюштурган инсан жакшылык кылбай туул кызга Унайыс деген китепке билсең каршы болгон Чыңгызга. Демек, каршы болсо Чыңгызга, Боке, сен каршысыңбы кыргызга? Азамат, азаматтар, мына. Сокурдун деле 4 мүнөт калды. Чымындын тиет көзүнө. Чычалабайм жанага, бирок мен жооп берейин өзүңө. Шайыктар кечээ кеп айткан, шаңкылдаган комузду шайтандын шапалагы деп айткан. А шайырларга нени айткан? Шыр эле тозок деп айткан. Болбосоң, ата салттан улукпу, алардыкы дуруспу, тигиң Айкөлдөн бери кел айткан. Ой, сиз дагы агам мусулман, мен дагы агам мусулман. Мусулмандын ичинен болбойлучу бусулган. Бирок өзүңдөй ажыны көрүп таң калдым, апыртып сөздүң учурган. Көкө Теңир деп эдим, Теңир деген эмине? Баке, түшүндүрүп өзүңө туюнтуп кетсем кебиңе. Аллах деген арабча, абыдан кошсоң санатка, Теңир деген кыргызча. Тең кыймылды билесиң, илимий тилден айтканда парадокс жанага тең салмактуулук сакталат. Болбосо Токтосун атамдың айтайын, бир кезде көктө самгап жүргөндөр азыр көрүнбөй калды анчалык. Эй, жапыз болгон ал кезде атабыз эми бийиктеди канчалык. Эми өзүңүзгө айтайын, ага, адамдын көбүн чочутуп, кээде азан айтып каласыз. Анан аранжировка жасатып, кээде ар кандай обон саласыз. Ой, ага, бир карасам оңдосуң, бир карасам солдосуң, бир карасам ажыда, бир карасам банкетте, бир карасаң тойдосуң. Дегеле койдум түшүнбөй, ушу деген эмне деген молдосуң? 80ден ашык агым бар, ой, сен айтчы, кайсы жолдосуң? Ой, булар эми кызыды. Тегенедей жайкалган төр жараткан бир Алла. Жайкалып турган карачың эл жараткан бир Алла. Курбу курдаш баарысын тең жараткан бир Алла. Арыстан баатыр Манастай шер жараткан бир Алла. Сөзүмдүн болсун нускасы. Кучакташып кайталың, ой, Боке, түшүнсөң болду кыскасы. Ой, азамат, азамат, азамат. О, Баке, түйүнүн уктум кебиңин. Дагы дагы айтышсаң, Баке, көрөт элем эбиңин. Өзүң айтып өткөндөй мен даң айтсам кыргызча, айтып өтсөм кыргызга, ал ырас тегенедей карачы, жер жараткан Теңирим, аксыга акыйкат сүйгөн ушундай, эл жараткан Теңирим, аксындын ошол пейилин тең жараткан Теңирим, Тоскоолдун көлүндөй көл жараткан Теңирим, Кара Тоонун боюндай төр жараткан Теңирим, кагылайын жанага, кыргыз деген кыргызбыз. Сөз да болбой чындыксыз, кагылайын жанага, ар кимди туурай бербейли, экөөбүз ата салтты сактаган акынбыз да кыргызбыз. Болбосо акын болсок экөөбүз сөз айталы баатырча, акынча келип өмүргөң, ой, Баке, кайтсак болдуң акынча. Ой, азамат, баракелде, болду, болду. Баянга 9, 10, 9, 10, 10, 10, 10. Болотко 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, бүт 10. Айтыш жакшы өттү. Баягы эл аралык деңгээлде өттү десек да болот. Анын ичинен жакканы жанагы Айдаркулова дедиңерби? Ошол, анан Идрис. Ушуларды жактырдым, жакшы айтышкандары, жакшы. Теледен көргөн өзүбүздүн төкмө акындарыбызды көрүп, өтө толкунданып, сүйүнүп, жанынан жакын көргөнгө аябай кубанычтабыз. Биздин Аксы эмесин, айылын, чөлкөмдү, Аксы жергесин жакшы шаңга бөлөшүп, элдин маанайын, рухун, духун аябай көтөрүшүп, биздин акындарыбыз улуу жашы деп баарыбыз ушул жерге чогуу келип турган, биз ушунчалык чоң кубанычта, толкундануу менен күтүп алдык. Эми калыстар дагы өзүнүн көкүрөгүндөгү баасын берип жатат. Эл анын өз кошулуп, эл өзүнүн баасын берип жатат. Эми жыйынтыгы, мен тилейм, ушу жакшы болсун. Айтыштын экинчи айлампасынын жыйынтыгы боюнча 10 акындын төртөө финалдык айтышка жолдомо алуусу керек эле. Бирок калыстардын баалоосу боюнча беш акын: Амантай Кутманалиев, Шекербек Адылов, Болот Назаров, Асылбек Маратов, Идрис Айтыбаевдер эң жогорку 70 деген упайга ээ болгондуктан, айтыштын салтына ылайык бешөөнүн жашы кичүүсү деп, баарынан мыкты келаткан Болот Назаров финалдык турга өтпөй калды. Ошентип, финалдык айтышка Амантай Кутманалиев, Шекербек Адылов, Идрис Айтыбаев, Асылбек Маратов деген мыктылардын мыктысы суурулуп чыкты. Булар да өз ара чучугулак кармап, жуптарын аныкташкан соң, биринчи жуп болуп Шекербек Адылов менен Амантай Кутманалиев сахнага чыгышты. Шеке, 20 мүнөт бар экен, жыйылган элдер шаң экен. Айта берсек сөз деген, алысы бунусу болсо бул экен, алысы болсоң ал экен. Токомду жалпы сыйлаган тоолуктардын мекениң, ай, топ элим, а бүгүн бар экен. Демесе секе, шекебиз болсо шекебиз, шекемдин айта кетебиз. Шекем экөөбүз эмесең, ой, айтыштың абдан эсебиз. Аксыда болсо, карачыда бүгүн агарып турган таң экен. Ушундай жерге келгендин улуу элде шаң экен. Келдибек байкем, баятан Амантай деп кыйкырды, каяка кеттиң, жан экем? Эй! Эми сулуусу дагы өзүңсүң, жылуусу дагы өзүңсүң. Аке, жакшысы дагы өзүңсүң, астысы дагы өзүңсүң. Эң негизгисин айтканда, Токтосун менен эстебес, карачың, алардын калган көзүсүң. Шекербек иним, Шекербек, а Шепигербек өзүң экен деп Аксели күтүп турушат, азыр айтып кетер бекен деп. Артыңдан жүрөм, окуучум, ой, сенин аман болсоң экен деп. Айтканда сөздүн кыскасында, мынаң Амантай агам устатым. Устаттар алдыга минтип чыкканда, ал нерсең эстен чыкпасын. Ал эмиң элдин баары билишет, аты болсо Саргашка. Айланам агам, чынында алысыраак кетпегин. Аксылыктарды билесиң, күрөшкө кыйын элең, алып урбасын жамбашка. Бирок кайсыл жерде болсо да, алдыда жүрсүң кармашта. Айланайын, жанага, мынаң Аксыны мына көрсөт деп келгениңе кубанам. Аксынын ушул жергесин көргөнүңө кубанам. Мынакей келдиң, көрдүң го, менин аткарылдың убадам. Баягы балапандай кезимдин ашыраалың атамдын ээрчип келгендей сиз элең. Анда да Амантай деген карачы, алты сапты карачы токтолбой анда төктү деп угуп тургандай биз элем. Кагылайын, жанагаң, ой, сен үчүн дайым байкасам, ар дайым кыйын тизеден. Мен өзүмөң өзүм ишенем, туугандар мен үчүн деңиз тизеден. Амантай деген акынды кечең ээрчип жүргөн сиз элең. Мына болуп калган убагың, далай сөздүн үйрөнүп, шеке толуп калган убагың. Маарекесин аксынын, бүгүн сени мактаса деп турамын. Ар бир жерге келгенде акын муну растой мактанбайм. Кээ бир сөздүн ал рас айтам, мынакең сактанбайм. Бирок жана мындай кеп болду. Борбор Бишкек шаарына көчөнү койсо экен дегендей сөз болду. Мен айтат элем, туугандар, Ордолу Оштун жерине атабыздын көчөсү коюлбаганынан өкүнөм. Андыктан оштук туугандар, айта тургандай жолум бар. Топчубай агам олтурат, эртеңки күнүң атама көчөнү коет дегендей оюм бар. Анткенин атанын жолун уланган ар бир адамдай кубанган. Анткенин акындын акын чыгарган, ал өзүң эл кылып андан уланган. Айланайын Шекербек, топтолгон элим турганда Токтосун акын коюлат. Токтосун атын койбосо, анда бир нерселер чоюлат. Анда эмесе, Шекербек, токомдун атың ар дайым чыгып турса болгону, толук элим ардактап угуп турса болгону. Жаныним ушул Шекербек, жаман эмес болжолу. Ал Шекербек, айта бер Амантайдын оң колу. Оң колуң разанда бир айта турган чагыбыз. Эми кагылайын, туугандар, аз калды бүгүн көңүлдү тарта тургандай чагыбыз. Жаңыдан келген кезимде баардыгы турат эсимде. Анда бүгүн Шекербек кырдасын деп айтамын, Аксынын ушулдой бетинде кагылайын, туугандар, каалаган каңырдаган акындардын арубак баалаган каңырдаган Амантай менен Шекербек караган каңырдаган, ар бир сөздү көңүлдөн жараган каңырдаган, ошолордун барысын аксылыктар чогулса, мен эмнеге кыйналам? Кагылайын жанага көңүл бурган кезегиң бир кесте мендей балага бүгүн төрүмө сенин ап келип кырдатып турган убагым, аксылыктардын алдында жыргатып турган убагым. Анткенин Амантай менен Малик деп анда дагы эстекем ээрчитип келген кезинде алардын баарын эсимде. Ошондон бириң уланды, Тууганбай атам келди эле, туурасын айтып берди эле, Ашырал атам келди эле, анда даң айтып берди эле Токтосундай атана. Кагылайын жанага борбор шаарга барганда айтпайсыз чының эмнеге, аларды дагы бүгүн бир ачык мындан айтсак деп, көңүлдөгү көп нерсе аны дагы тартсак деп кырдап турган чагыбыз. Аксылыктар келгенде жыргап турган чагыбыз, күнгө бүгүн куйкалап кыйнап турган чагыбыз. Кагылайын, туугандар, эмнеси болсо дагы аман бир гана болсун жаныңыз. Hey, айланайын Шекербек, бүгүн аксыны турбуз мекендеп. Ордолу элим күтүүдөн өзүңдү кандай экен деп. Эмесе сөздүн ар жагы аракындын өзүнүн боло берет салмага. Бүгүн байкап олтурсак атабыздын да майрамы, майрамың эмес эмне, жалпың элдин да майрамы, көңүлдөрү жайдара. Айтып сөздү кетпесек анда эле болот кайма хайдага. Бүгүн акындардын бүгүн бир чыгып жатат каймага. Ошон үчүн, туугандар, көңүлүңөрдү жайдара. Өзүңдүң бүгүн колдосун ой, Токтосун аң атаң арбагы. Анда карылыкка барганча той, ошол каруу күчтөн талганча, калкыма кызмат кыламын кабырга жатып калганча. Мынаң айланып, мынаң билесиз, тоң аксакал болуп карганча, ал күчтөн анда тайганча, Аксыга кызмат кыламын ажал алып барганча, толкунуп мына калганча, 90го жашым барганча, токомодой кызмат кыламын ушу токтоп бир аз жүрөк калганчы. Шекербеке 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, бүт 10. Амантай 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Эми Идрис менен Асылбекти чакырам, келе койгула. Күнгө күйүп калыстар, мына карарып бир астак экен. Бирок сыртынан такыр баалабайм, кара кылды акчарган калыстаргаң рахмат, жүрөгүңөр ак экен. Силерде эрдин келгене, тегененин элдериң айтышты мынтип бергене, Кудайым берген бак экен. Анда гүлөнүп мынаң эртеден комустун кылын тердикпе, сагынган ошол элимең айтыш куру бердикпе. Аягындан Асылбек согуштан аман калгандай мынтип экөөбүз эми келдикпи. Бир карасам бир кезден айтыш фонддо катчысың, бир карасам башчысың. Айтор жөнөкөй акын дебеймин, сен акындардан астысың. Арстанбектин урпагы, Кудайым берген бактысың. Анда кол чаап элим тосуп ал, гүлөнүп ырда берсинчиң, ошол Асылбек акын жакшысың. Агайын элим тургандаңы кантип турабыз төгүлбөй. Эде. Элдерим анда колдогун эки-экиден бөлүнбөй. Идрис агам карасам ай, бул Токтосун атам жөнүндөй. Келдибек байкем айткандай, кара көк болду калыстар кайналынын өңүндөй. Айтор башчысың анан жакшы деп ой, байкемдин чыкты чатагы. Жең аксылыктар айтмакчы, калп эле мени көп мактап, бул жылдырма кылып жатабы. Айтор байкем Идрис, бизден алыстап кетсин ибилис. Токтосундай атабыз тоодон да бийик билиңиз. Эмиң айтышалың экөөлөп, айтыштан элим тажады, бүгүн Токтосундай атамды толкундап айтып кетеле. Анткени карачы курбу курдаштой тең келип, эй саруу багыш эл келип, Токтосундай атамды эскерип турган убагы, калыстар тобу маңдайда текшерип турган убагы. Эмиң Аксыдай болгон жеримдин ой, 16 акын аябай мактабырдап кетти да, агайын тууган элимде даң табырдап кетти да. Эми Токтосундай атабыз барпынын алган үлгүсүн, корголдун алган үлгүсүн эстебес менен ырдашып, эл алдында жыргашып жүргөн агам турбайбы, жүргөн атам турбайбы, кайгырбастан өмүрдө күлгөн ага атам турбайбы, намы жок өмүрдө сүргөн атам турбайбы. Ошул Токтосундай атамдын ой, жана шекем айткандай, биз айтышып жатсак тырышып, көңүлдү булуп капталдан экөө жата турушуп. Ой, биз экенбиз туугандар Аксынын ушул коногу, жаныңдагы балагаң арачы түшсөң болобу. Ой, көрсөң, ошол агабыз кызып калган өңдөнөт, келдикеме тийишип, кызылганың аябай кызып калган өңдөнөт. Ошол агама берсин ыйманды, ошол агам эл менен эсен болсо болгону, айтышканга мен менен Идрис акын сыяктуу чечен болсо болгону, баарыбыз сыйлап урматтаган дайым мекен болсо болгону. Асылбектин төккөнү жамгырдай жаап өткөнү, жараткандан бак келди. Сен айтканды билбесе, билдирип, мына бир апам колунда конверт алып келди. Анда төгөл үчүн экөөбүз чындап элең, Асылбек. Ой, тулпар болуп кеткиниң эл айтпасын качыр деп. Анан да калың элден кеп угам, билесиңер менен угам, Тегене деген конушта бир кезде билем башкарган ошол Осмонбек деген болушту. Ооба, кудайым сүйгөн жан экен, болуш экен, хан экен. Бир кезден элине өмүр арнаган, эскерип азыр айта алсам, тарыхтан андай бар бадам, Арстанбектей баласы, көзүнүн агы карасы, жанын берип мекенге, туруштук берип чет элге, ала тоолуу мекенин жаны менен сактаган, ошондой болуштардын урпагы бүгүн өзүңөр менен мактанат. Ал эми токтосун атам бияктан айтпай кетсем уятта. Бир кезден атам токобуз мектептен иштеп кеткен мугалим. Кесибиң ошол жагынан теңелмек эле буга кем. Мен токтосундай атамдын кесибин бүгүн колдодум. Мен деле мугалим болуп иштеймин, ошол жактан атамдын нагыз жолун жолдодум. Анда көңүлүңөр шар бекен, кол көтөрүп койгула, мугалимдер бар бекен. Ой, рахмат айтам барыңа, жашың менен карыңа, пайгамбардын кесибин аркалаган мугалим, токондой болуп мектепте кече күндүз жумуштан чарчабаган мугалим, аз айлыкка жашоосун окшоштурган мугалим, айлыгы колго тийгенде 1000 сомдон черный кассага топтоштурган мугалим, кара кылды какчарган калыс болгон мугалим, ала тоолуу мекенде коррупциядан өзгөчө алыс болгон мугалим, токомдун болуп урпагы элим үчүн өзгөчө намыс болгон мугалим, атаңдын көрү дүнүйө айлык аздын айынан, айлыгы колго тийгенде 2000 сом кухнядан карыз болгон мугалим. Мен кансе да мугалимди чын эле мактайынчы жакшылап. Ой, мугалим иштеп жаткан ак мектеп, борбордогу тетигиң ак үйдөн да жакшыраак. Анда токтосун адам, андан соң филармонияга иштеген калык атам корголдор басып өткөн ис менен талантымын эп такшалып, эл ичинде макталып жүрүп өткөн киши эле. Ооз комуз өлкөдө өнүгүп канчаң алдыга жүрсө, демек ошол током атамдын иши эле. Атамдын жолун жолдогом, бул өмүрүмдөн белги да. Азыр атамдын жүрүп жолунан төгүп жаткан акының азыр театрга келди да. Айтор токомдун тою болгондо акынын кантип сөзүн тербесин, токомдун тою болгондо намысын колдон бербесин, күн тийип турат чекемден, чекемден мейли тердесин, токомдун өнөрүн берсе берсин да, бирок Кудай Таалам өзүңө кыскан өмүрүн бербесин. Токомдун бүгүн тоюнда көп нерсе турат оюмда, төгүлүп акын Идрес алды көздөй сыйласын, кара жанын карчырып таң калтырсын кыйласын. Бүгүн токомдой болгон атамдын оодарылып рухтары жараткан Кудам о дүйнөң иншалла бейиши менен сыйласын. Токтосун, атамдан талыбың, атамдан ырды баштадың. Эде. Жана конверттин алып келген апамдан ырды баштадың. Эйде. Конверт деген ушундай кат болчу элең ар качан. Ичинде семиз келди кемең ат болутчуң элең ылайым. Эде. Конверт деген ушундай жука болот турбайбы? Жукалыгың ошолдон ичинде семиз килейген бука болот турбайбы? Анан токомдуң айттың, мугалим Токтосундай атабыз устаты болуп далайдын. Айтор жаман жака жылчу эмес, бирок азыркыдай токобуз коррупция кылчу эмес. Анткени мугалимдер көп экен, булар билбегенди билгизген, мээге сезим киргизген. Маянаңарды аз кылып силерди мамлекет күйгүзгөн. Антсе дагы карачы, силердин акындарга сүйгүзгөн. Ошондуктан, мугалим, айланайын, мугалим да, кайра эле кылайын, мугалим. Айдан айга жетпеген айлыгы бар мугалим, алтындай баштын ичинде бирок байлыгы бар мугалим. Да коррупция кылбайм деп дайым жарлыгы бар мугалим. Каршы чыгат буга ким? Идиристей агамды коштобурдап турайын, кашыңарда силердин бостобурдап турайын. Алакан колду чапканың эң алдаң айта түш деп жатканың деп айтчу элең, устатым. Саргашка деген акым бар, санаттарга жакын бар. Ошондуктан силерге айта турган акым бар. Анткени чабылып жаткан колуңар алтындай, ушул колуңар ыңкылапка чабылбай, дайым ынтымакка чабылсын. Тополоңго чабылбай, дайым Токтосунга чабылсын. Анан пикеттерге чабылбай, ушундай айтыштарда чабылсын. Анткени жаз келип баары жашарат, ал адамдын көйүгөнү тазарат. Ачык агып жатса даң арыкта сууң тазагат. Силер кол чабып мында турсаңар, акындын көөнү жашарат. Идиристей агамды койбоюн бүгүн тазалап. Ар намысты бек туткан ой, негизиң аксынын элиң азаматы. Негизи Токтосундай атабыз, атабызга бир кезде айтышам деген көп болгон, алар айтышсаң эле бөк болгон. Тебишем деген көп болгон, алар тебише келсе бөк болгон. Ошол Токтосундай атабыз улуунун экен улуусу, эй, жылуунун экен жылуусу. Анткени жетимчиликти көргөн да, көрүп көңүл бөлгөн да, кече калыктын жүрүп үйүндө үйрөнгөн нечен санатын. Кыргыздан өттүң өмүрдөн, кыргыздын айтып санатын. Ар убак кээде токобуз айтчу кыргыз манасын. Ушундай Токтосундай атабыз тогуз кылымдан ашык жашасын. Анткени Токтосундай атабыз өлбөс киши турбайбы, өлсө дагы а дүйнө көрбөс киши турбайбы, эң ырларын ушул эч кимге бербес киши турбайбы, кайрылып мына калкыма келбес киши турбайбы. Ошондуктан токомду тоодон да бийик ырдайлы. Анткени Токтосундай атабыз мен тирүү кезинде көрбөдүм, анын үлгүсүнө көнбөдүм. Токомдун алып батасын толук элден өнбөдүм. Бир элең обон мөлмөлүм ой, токомдун билгизбей турат өлгөнүн. Карабай бизге мүнөткө келдикем түшүп атат сүрөткө. Айланайын катыным, жүдөтпөй биздей акынын алып баруучуну жүдөтпө. Көрсөң алып кел. Түшүп кетет бат экен. Жана конверттин ичи жука деп, ичинден ала бука деп. Кайдагыны сүйлөдүң, бирок колдодум сенин сүйлөмөң. Бирок жазып ошол ичине сөздөрүң кошо казганбы? Акча пашча жок эле, ичине келдике сүйөмүн деп жазганбы? Ошентип көз көңүлүндө сүйөмүн деп койсома, энем кол көтөрүп чапты го, тиркин сүйгөнүң эле билинди. Ой, мындай болгон устазды кимдер гана сүйбөгөн, мындай болгон устазым кай жерде кантип жүрбөгөн. Аман болсун, бар болсун, 100дөн ашкан чал болсун, такыр өлбөсүн устаз дүйнөдө. Эй, ата! Аягын жалаң мен ырдагыла. Ой, андан ырдайынчы систи деп, өзүңүз баскан исти деп. Костюм шымын кийип алып, галстугун илип алып, алды көздөй алып үйлөнгөнгө окшойсуз. Токобуздун тоюнда тим элең үйлөнгөнгө окшойсуз. Ой, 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 рахмат. Кантсе да карыны кары дейсиңер, кайгырып азап жейсиңер. Карының урматтап сыйлап калалы, баркына бүгүн баралың, эртеге карыйсың ал эйсилер. Ооба, жанында тирүү кезинде жакшы сөздүң айта албай кара жанын кыйнайбыз. Өлүп кеткен адамдын эртең залкар эле деп сыйлайбыз. Өлүп кеткен адамдын ыйлап алып эскерип, кабырына таш менен тургузуп алып эстелик сыйлагандан пайда жок. Азыр келди кемди мактайын, анткени мактабашкан айла жок. Ошондой болгон келди кем мактаганга төп болсун. Жакшылык иштер каалары мылайым чачыңыздан көп болсун. Бабай таңгыр. Эмиң акын деген ушундай көргөнүн ырдайт эмеспи, көрүп көңүл жанатан бөлгөнүн ырдайт эмеспи. Мен сыйлап жатсам бияктан асыкем айтып эңеске тазалап коем деп койду, Идиристен бешөөсүн жазалап коем деп койду. Унчукпай койсом жөн эле кулак меңди жеп койду. Кантседен акылды көнөр дейлебе, алты сап менен акындар көрсөтөт экен пейлене. Сен мени тазалашка шашпай тур, өзүңдү тазалап алгын мейлибе. Эй! 4 мүнөт калды, 4 мүнөт. Жана мени 2 эле мүнөтүңөр калган, жана мени мактаган үчүн 2 мүнөт коштум. Кеден айтышка чиркин чыгып алып, атаңдашың карабай, жакшы кепке жарабай. Бирөөң мындай дейсиңер, бирөөң тиңдей дейсиңер, кайгы муңду көп кылып кулак мээсин жейсиңер. Андан акындарды караган, жанатан өнөр баалаган, эмненин айтам уккула жакындарым эйзилер. Биз топурактан жаралдык, топуракча бололук. Бирөөлөрдүн кайгысын унутуп эле коелук. Ой, капалыгым мейли деп жакшы жака жоелук. Ал анткеним себебин ачыгын айтып беремин. Топурак деген топурак, адамдар басып топурак, тебелеп алып басышат, жер астында топурак, тебеленип тимеле, күүлөнүп аттар атышат. Мен топуракча болбогон адамды көрүп тинеле, жүрөгүм жаман ачышат. Бирөөлөрдүн астында кор болуп чиркин жатсам да, ой, ичимде мына жакшы кеп гүл чыгарып сүйлөйүн. Айтор эмне десең дей бергин, сени капа кылып жүрбөйүн. Ал эмиң акыркы сөзүм момундай, аткарсаңар тууганым акыретке сонундай. Ой, көкүрөк көзүң көр болсо көрүп турган мореки көзүбүздөн пайда жок. Акыл айтып ар кимге аткарбасак өзүбүз сөзүбүздөн пайда жок. Кылам эле кылам деп бүт бардыгын жыгам деп аткарбасаң калп элең оозуңдан чыккан шарт элең ураныңдан пайда жок. Чаң басып жатсаң үйүңдөн ачылбаса бир жолу кураныңдан пайда жок. Ананда жакын күндө келбесең, жардам колун бербесең, достугуңдан пайда жок. Чиновник болуп турсаң да түйшүгүн чечип бербесең, соттугуңдан пайда жок. Кудай берген дөөлөтүң жетим менен жесирге чачып алып бербесең, Кадырыңдан пайда жок. Кудайга эгер жакпасаң, жер астында жатканда кабырыңдан пайда жок. Анда пайдасыз ишти кылбайлы, акындын кебин тыңдайлы. Айтулуу Токтосун атам өлбөсүн, чиркин токомдун ошол урпагы. Алакан чаап колдосоң, Асекем менен Идирис эл менен бир болуп дайым жыргайлы. Асылбек, жыйынтыктап кой бир 30 секунд менен. Келдикемдин ырдабай ой, сен келген элдин ырдагын калп эле тигиниң айтып салдың дебестен, сөзүмдү жакшы тыңдагын. Анткени келдикем барып келди да, ага конверт бирөө берди да. Ой, келдикең, айланайын, бул илгертен калган белги да. Келдикем чыгып капталга селки кылып келди окшойт, азыркы жаштар айткандай, селфи кылып келди окшойт. Көрсө, келдикем далай келчү эле, ишинин чаласы бар, өңдөнөт. Мурда да келип кетти эле, чота баласы бар, өңдөнөт. Эми бала болсо нетеле, андан ырдым болсун этеге. Айтыштан алган байгениң агаң алимент кыла кетели. Ай, ата, ошол жериңер жакшы болуп атат. Эми ал жагы болсун тамаша, бирок акындык кепке жараша. Ой, жазалап койдуң деп айтты деп айткан жокмун андайды, айтып алсам айткан жокмун андайды. Ишенбесең, Идиристиги видеодон кайра талдайлы. Өң, айланайын Идирис, сөздү бузуп таштадың, сен окшойсуң ибилис. Айтор, кулагыңды тазалап, эмкиде таза келсең болгону. Келдикеме буйруса бажа келсең болгону. Эмиң аксыган ырдың ырдайын. Падышахан, падышаң ата деп айтып, бир кезде падышалар жер деген. Азыркы кести карасаң, губернатор, акимдер бир да басып келбеген, чоңдоруң дагы келбеген. Бака баш чоңдор бизде көп, бакыттын тоосун жер деген. Анткени бир өлкөнүн чоңдору спутник аэропланын космосту жүрөт талашып, биздин элдин чоңдору Бишкекте роскошту жүрөт талашып. Бир элдердин чоңдору Марс менен Венера Марсты жүрөт талашып, биздин өлкөнүн чоңдору бир өлкөдөн алынган карызды жүрөт талашып. Тилегиң асыл экен деп, бир өлкөнүн чоңдору Тибетти жүрөт талашып, биздин элдин чоңдору Сибетти жүрөт той талашып. Эмиң, агайын тууган кашымда, төрүңдө дайым той болсун, тоюңа такыр дайымдой жол болсун. Силерде жамандык деген болбосун да, жакшылык деген орносун, ордолуңуң аксы бар болсун, силердин омийиң Кудай колдосун. Идриске 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, баары 10. Асылбек, 9, 9, 10, 10, 10, 10, 10. Мына ушундай ары кызык, ары курч мүнөздөгү айтыш соңуна чыгып, жыйынтыгында 68 упай менен Асылбек Маратов үчүнчү орунга ээ болуп, үчүнчү даражадагы диплом жана 50 000 сом менен сыйланса, 69 упай менен сары кашка акын Амантай Кутманалиев экинчи орунга татыктуу болуп, 70 000 сом өлчөмүндө акчалай сыйлык жана экинчи даражадагы диплом менен сыйланды. Ал эми 70тен упай алган Шекербек Адылов менен Идирис Айтыбаев жашы улуусуна жол бошотуп берүү салтына ылайык биринчи орун 100 000 сому менен Идирис Айтыбаевке, баш байге 200 000 сому менен Шекербек Адыловго берилди. Токтосун атабыз Тууганбай атабызды шакирт кылып Жалал Абадтан алып кеткен экен. Мен Тууганбай атанын колунда окуп калдым. Бир жолу айттым: эгер Токтосун атам болгондо томполоңдетип, ээрчитип алып барбайт беле тойлорго десем, «Э, балам, мына Токтосун аке мен алып келген, мен сени окутуп жатам», — деп. Анан менин дагы атамды, Кубаныч деген атамды Токтосун атам алып кетем деген экен. Атамдан асыл киши эле, атамдан акын жан эле, мен аксылыкмын дегендин алдыңкысындай бар эле. Азыр атам да жок. Апам да жок, бирок ошол аксакалдар дагы, апалар да, барыңар менин атам, апамсыңар. Токтосун атам да жок, бирок ошолордун баардыгы арбагы козголуп, руху жандангандыр. Мен ойлойм, ушул нерсе болот, болбойт деген дагы сөздөр болгон, бирок жалгыздын жары Кудай дейт. Баардык нерсенин баары орундалды. Сиздерде эл бар экен, журт бар экен, баарыңыздарга ыраазыбыз. Булардан сырткары биринчи айлампага катышкан сегиз акынга 8000 сомдон, ал эми экинчи айлампага катышкан төрт акынга 10 000 сомдон кызыктыруучу сыйлык диплому менен ыйгарылды. Ошондой эле баардык катышуучуларга «Токтосун Тыныбековго 90 жыл» деген төш белги тапшырылды. Мындай сыйга калыстар тобу да татыктуу болушту. Эске салсак, айтыштын байге фонду 500 000 сомду түздү. Бүгүнкү өткөн айтыш чындап эле мактаганга сөзүм жетпейт, канчалык акын болсом да, кудуретим өзүм жетпейт. Чындап эле сонун айтыш болду. Мен ойлойм, мындай болгон айтыштарды бир жылда бир эмес, балким бат баттан өтүрүп туруусун каалайт элем да. Президентибиздин жарлыгына ылайык, ыйман, адеп, маданият жылында ушул нерсенин ишке ашып атканы, менин оюмча, баардык элди толкунданткан болуш керек. Бар болсун дейт элем. Ушул аманчылыкта дайыма ушундай, дайыма пикетке чыкпай, ушул бир маданиятка, адабиятка дегендей элди ушул жака үгүттөсөк экен тилек. Айтыш негизи Бишкекте эле болуп калбайт, ушул облустарда, райондордо, жайлоолордо болуп турган жакшы. Анткени улуттук өнөр бул дагы улуттук баалуулуктардын бири катары. Ушул айыл жериндеги, элет жериндеги элдерге дагы айтыш угузуп, айтыш кылып, мындай нерсени Кудай буюрса көбөйткөнүбүз жакшы. Анткени элеттин түйшүгү, элеттин жумушу менен элеттин эли Бишкекке барып атайын айтыш көрө албайт. Бишкектин өзүнүн гана айтыш күйөрмандары бар. Мурдагы өткөн айтыштарга окшобогон, жакшынакай бир элге жеткен, элдин мындай дилине уюган айтыш болду да. Бүгүнкү айтыш жалпы зонунан негизинен ошол ойлогон оюбуз туура чыкты. Эми мында анча мынча кемчиликтер кетет, эми ал баягы, ал өзүбүздүн иштеген нерселер. Анан бирок жалпысынан, менимче, туура эле болду деп ойлойм.